Бирок ал адам табытынын үстүндө өзүнүн бара турган жерин көрүп, ошентип шашылып уже сапар алат дейт. Ошо бара турган, өзү бара турган тозокту көрүп, баргысы келбей кетет экен. Орозону Алла Таала эмне үчүн бизге белек кылып берген? Бир туугандар, такыбалык кайсы нерсе менен болот? Урматтуу жамаат, Алла Таала туткан орозолорубузду, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Бир туугандар, айяман мадудат деп, саналуу күндөр дейт бул орозо убактысы да. Жазынын башы, мына 18-орозого келип атабыз, туугандар. Алла Таалам ушуга чейинки кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Бирок ар бирибиз ойлонуп көрөлү: бул дүйнөгө адамдар туулат экен. Канча бир Алла Таала, канча бир адам акылы менен жашап, ыйманы менен жашап, Алла Тааланын ыраазылыгын таап, бул дүйнөдөн жеңиш менен кетет экен. Бул дүйнөдөн эки адам туулат. Бирөө өлүп, табытка көтөрүлгөндө, адамдар чыркырап, ушу жакшы адам эле, бизге үлгү эле, баскан турганда бизге сабак берди эле, адамдарга жакшылык кылды эле, намазын окуду эле, ушундай жакшы адам эле, ушу дүйнөдөн кетип калды деп, адамдар чыркырап, ыйлап калат. Бирок ал адам табытынын үстүндө өзүнүн бара турган жерин көрүп, ошентип шашылып уже сапар алат дейт. Дагы бир адам өлөт. Ал өлүп, табыт менен көтөрүлгөндө, адамдардын баардыгы мына ушунун айбандыгынан, ушунун жамандыгынан, ушунун зыянынан кутулдук деп, адамдар сүйүнөт. Бирок өзү баргысы келбей, ушу табыттын үстүндө ошо бара турган, өзү бара турган тозокту көрүп, баргысы келбей кетет экен. Эки гана жол бар, бир туугандар. Кудайым баардыгыбызды ушу бул дүйнөдө адамча жашап, мусулманча жүрүштү Кудайым ар бирибизге насип кылсын. Эми ар бирибиз орозону мындай келатат, жарымынан аштык деп атабыз. Бирок, бир туугандар, орозону Алла Таала эмне үчүн бизге белек кылып берген? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. О ыйман келтирген пенделерим, силерден мурунку үммөттөргө фарз кылгандай, орозону силерге да фарз кылдык, силер Алладан коркушуңар үчүн дейт. Бул такыбалыкты алып келе турган ибадат, ибадаттардын эң улугу болгон ибадат. Алла Тааладан такыбалыкты чакыра турган ибадат экен. Такыба болушуңар үчүн силерге орозону силерге фарз кылдык дейт. Бир туугандар, такыбалык кайсы нерсе менен болот? Орозо, эй, орозо тутуп атам, ачка болуп атам эмес, урматтуу бир туугандар. 10 күндүн күнүнө киргенде ычкырыгын буйт эле дейт, оң жерин тартып туруп буйт эле дейт. Көрдүңүздөр. Кудайым, сен ушу мени такыба кылчы деп, ушинтип намаздарга шашылып калган, жакшылык иштерди кылам деп шашылып калган болсоңуз, демек, сизге орозо пайда берип атат, орозонун негизги максатына жетип атасыз. Ар бирибиз өзүбүздүн нафсибизди жакшы көрөбүз, жакшы билебиз ичибизди. Бир өзүбүзгө суроо берип көрөлүчү: 18 күн өттү мына Алла Тааланын береке айына. Бул айга менин канча классташым жетпей калды, менин канча курсташым жетпей калды, менин канча коллективимде адамдар жетпей калды, менин кошуналарымдын канчасы жетпей калды, тууган уруктун канчасы бул орозого жеткен жок. Бирок Алла Таала орозону берди. Алла Таалага мага эмне үчүн берген? Мени такыба бол, такыбалыкка жакындасын деп бериптир. Мага такыбалык ошо 18 күндө кичине жүрөгүм оорунодубу деп, бир өзүбүздөн сурап көрөлүчү, бир туугандар. Жүрөгүбүз менен өзүбүз сүйлөшө алабыз. Көзүбүз арамдардан коркуп калдыбы? Такыба эмне? Такыба көз арамды карабайт. Арамды карабай калдыбы 18 күн ичинде? Тилибиз ушакты сүйлөбөй калдыбы? Такыба тил ушак сүйлөбөйт. Колубуз арамга сунулбай калдыбы? Такыба кол арамга кол сунбайт. Аягыбыз арамды көздөй баспай калдыбы? Акылыбыз арам нерсени ойлонбой калдыбы? Өзүбүз намаз убакыт келгенде намазга шашылып калдыкпы? Кечинде ушундай ачка болуп, ушундай даамдуу таамдуу тамактарды жеп атканда, ошону бир аз дайын токтотуп, кой, таравихке барайын деген сезим пайда болдубу? Эй, бул ата энем мени каршап, бир учурда сыздап бакты эле унутпай кезинде деп, ата энеге оору сезими ойгондубу? Адамдарга ыза бербейин, тилим менен адамдарды ызалабайын, эй, мен душманым болсо кечирейин деген сезимдер пайда болдубу? Бир жолу сурап коелучу, туугандар, өзүбүздөн сурайлычы. Эгер сурап, ошол нерселер пайда болбогон болсо, билип коюңуз, 18 күндүк орозоңуздан да пайда болбойт. Ажыга барып келип атышат адамдар. Азыр оңой эмес, 4000, 5000 долларды бир адам деген канча жыл иштеп табат. Ошо акчасын төлөп ажыга барганда, ажынын кабыл болушу деген, ажынын кабыл болуш белгилери ушундай деген. Ажынан келгенден кийин адам арам нерселерден четтенип калса, мусулманча жашап калса, ошонун ажасы ажы болду дейт. Көрдүңүздөр, биз, туугандар, ибадаттарды кылып атабыз, садака берип атабыз. Садака бергенден кийин өзүбүздүн сезимибиз жыргап, мен дагы Кудайым насип кылды, мен дагы бир муктаж болуп турган, ушинтип карайлап айласын таппай турган адамга мен да жардам бердим деп жүрөгүбүз жыргап калабы? Зекетибизди берсек, эй, малымды актап алдым, адалдап алдым дейбизби? Намазга келгенден бир жан дүйнөбүз жыргап, Алла Таалага сежде кылып алдым деген сезимдер жүрөгүбүздө болот да. Ошол сыяктуу орозонун кереги эмне десе, орозо, эй, орозо тутуп атам, ачка болуп атам эмес, урматтуу бир туугандар. Ар кандай түрдүү жерлерге конокко барып, ар кандай кооз ресторандарга барып ооз ачып атам эмес. Бул орозонун мааниси, бир туугандар. Орозодон ушундай натыйжа чыгаралы: эй, Кудайым, мен такыбалыкка жакындадымбы, мен Кудайдан корко баштадымбы деген нерсени бир сурап көрөлүчү. Болбосо, бир туугандар, астыбызда дагы 12, 13 күн бар, ошого аракет кылалы. Айша энебиз айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, мына 2 күндөн кийин акыркы 10 күндүгүнө киребиз. 10 күндүгүнө киргенде ычкырыгын бууйт эле дейт, могу жерин тартып туруп бууйт эле дейт. Көрдүңүздөр, бууйт эле дегени үйгө түнөгөндөн төшөккө түнөгөндү таштайт эле деген. Түндөлөрүн, түнкү жашоосун ойготот эле, түндө уктабайт эле. Дейт, өзүнүн үй бүлөсүн уйкудан тургузат эле дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бир туугандар, такыбалыктын эң негизги мааниси кандай адам такыба болот дегенде, пайгамбардын кылганын кылайынчы, пайгамбардын артынан ээрчейинчи, пайгамбардын жашоосун менин жашоом кылайынчы деп калган такыбалыктын белгиси. Эгер такыбалык ушул жерге келип калган болсо, дагы деле гафлатта, дагы деле кайдыгер болуп, эртең күнү кирсе, мен пайгамбар болуп кеттим белем деген сезим менен жашасак, билип коюңуз, орозоңуздан пайда таппай атасыз. Жөн эле ачка жүрүп, жөн эле суусап, жөн эле кыйналгандан башка таппай атасыз. Бул нерсенин такыбалык болуп, кой, адам экен, бул дүйнө убактысынча экен, койчу, ким өлбөй калып атат бул дүйнөдөн, болбоюнчу, таштайынчы жаман адаттарымды, Кудайым, сен ушу мени такыба кылчы деп, ушинтип намаздарга шашылып калган, жакшылык иштерди кылам деп шашылып калган болсоңуз, демек, сизге орозо пайда берип атат, орозонун негизги максатына жетип атасыз. Биз, туугандар, келгиле, максатка жетелиби? Жазында бир эгин сепсек, анан сугарбай койсоң, аны карабай койсоң, күзүндө түшүнүп албайсың, бир тууган. Аны ошо карап жатып, убактында ошо менен эзип, күнгө, ысыкка күйүп отуруп, анан түшүнүп алышат, бир туугандар. Ошол сыяктуу орозо келдиби? Орозонун мына улуктарын себеп атабызбы? Түшүмү эмне экен? Түшүмү такыбалык экен, бир туугандар. Кудайдан коркуп калуу эң чоң Алла Тааланын пендесине берген белеги бул такыбалык. Такыбалыкты Кудайдан сурап калып, өзүбүздүн сезимибиз менен сүйлөшүп көрөлү. Же кечинде ифтарларга отуруп, чоюп, ысырап кылып, бу бир туугандар, мындай нерселерге барбайлы. Келгиле, дагы акыркы күндөр, мына 2 күндөн кийин акыркы 10 күндүгүнө келе атабыз. Ошон үчүн ар бирибиз ойлонобуз дагы, Алла Таалага мына кадам таштайлы, бир туугандар. Алла Субханала Таала баардыгыбыздын орозобузду кабыл кылсын. Кудайым ушу такыбалык деген белегин ар бирибиздин жүрөгүбүзгө салсын. Кудайым бизден ыраазы болмоюнча, ушул бизден, пендем деп бизден ыраазы болмоюнча, Кудайым бизге ажал бербесин. Алла Таала, Алла Тааланы ыраазы кылып туруп, анан табытка түшүштү Кудайым ар бирибизге насип кылсын. Вассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.